Assalamu alaikum urmatlı zamandaşlarım, kesipteşlerim, mekendeşlerim. Keçe gördüğünüzdür, Kambarata bir gesinin kuruluş azeminde memleket başçıbız ıntımağı bar elden ıntım rızkısı tügönböyt degen, rızkısı mol bulut degen makalды özgöçü belirleyip aytты. Bul bagıtta токтоолу атабыздын дагыры бар. Bulut ketse asmandan gün açılıp jılt eter. Ajal jetip gün bütse kayran başın şılk eter. Barın bolsoң bir oozu düşmanın kantip bılk eter degen. Çındыгында güçtü мамлекет деген кайсы мамлекет? Al altını көп, куралы көп, авиациясы güçtü, артиллериясы мол мамлекет эмес. Атом бомбасы бар же космос кучкан. Күчтү мамлекет адамдардын баштары, ойлору, тилектери бириккен мамлекет. Ошон үчүн бардыгыбыз башыбыз бириксе, жүрөктөрүбүз бириксе, ынтымак болсок, düşman kadimkide bizden sürdüet. Jaratkan bizge nur belet, kadır bark belet. Zat belet, abroy belet. Bul masele bizde abdan aktualdı olup baratat. Tilekke karşı 3 paleket bar. Birincisi bölünüp jarılu. Ekincisi karangılık. Üçüncüsü urhani jardılık. Şu bölünüp jarılu degen paleket önököt. Ulu Kırgız kaganat urağandan beri kanımızga singip kalgandai. Region region, klan klan, uru uru. Tap tap bol bölündük Sovetler Sayınçurunda gedeyler baylar dep. Emi ideologiyalık bölünü olup atat. Sen çıgışçıl, sen batışçıl, sen ulutçıl, sen dinçil degen. Aytat ko, beş manja bölök bilek bir deyit. Belkim sözdür, oylar, bağıttar bölök bolgon menen tilek bir. Eger de biz birliktikte olsok, ıntımakta olsok, ölkönü güçtendir albaybız. Bul turgan masele. Emi dağı bir önükü payda oldu. Бул саясатчынын тарапкери, тигил партиянын тарапкери деп бөлүнмө пайда болду. Өткөндө көрдүңүздөр, бул жакта болбой турган нерсе болуп кетти. Абдан ысык күн болду. Мен эл аралап келдим. Мурда көпүрөнү сурайт эле, жолду сурайт эле, бала бакчаны сурайт эле, суу чыгарганды сурайт эле. Азыр эмне болуп баратасыңар, ынтымак болсоңор болот беле, саясий маданиятты бизге көрсөтсөңөр болот беле деген маселени айтып атат. Элдин үнүн жеткизүү менин депутат катары милдетим. Ошон үчүн урматтуу мекендештерим, эртеси чыгып алып көрүп атасыздар, Кыргыздын баатыр жигиттери, Бука Моюн, Бурасан жигиттери бир саясатчыбызды колдоп, экинчисине тил тийгизип, андан кийинкиси тигилдин тарапкерлери чыгып алып, буга тил тийгизип, ошентип отуруп ынтымак ыдырап кетет. Ушул күчтү колдон келсе, башкаларга көрсөтөлү. Ушул жердеги сөздөн кийин, ысык окуядан кийин көрдүңүздөр, чек арада бир окуя чыкты. Бизге азыр батынбай тап бергендер көбөйдү. Эмнеге? Анткени тилибиз бирикпей атат, башыбыз бирикпей атат. Биздин сүрүбүз, сырыбыз кетип атат. Ошон үчүн ошол жигиттерге кайрылат элем, балким менден күчүүдүр. Ошол күчтү, ошол дукту, ошол демди тышка көрсөтөлү. Менин бир тилегим ошол. Урматтуу берекелерим. Анан дагы бир нерсе. Күчтүү мамлекеттерди курал менен жеңе алган эмес, иштен иритип жеңген, бөлүп жарып жеңген. Римдин тарыхын караңыз, Византиянын тарыхын караңыз, Араб халифатынын тарыхын караңыз, Осман империясынын тарыхын караңыз. Керек болсо Улу Кыргыз каганатынын тарыхын караңыз. Тань империясынын тарыхын караңыз, СССРдин тарыхын караңыз. İşten ekikiden bölgön, çavuşturgan, uruşturgan, ırkti getirgen, anan gelip şaytanga kural olgon, düşmanga jeñilip bergen. Kuday oşondon saktasın, azı görüp atasızlar, geosayasi jagdaydı görüp atasızlar bul bir, ekinciden çekaradagı akwaldardı görüp atasızlar bul eki, biz azır bolup körbögön ıntmak kerek. Jüz adamdı bir adam koalap kele atat deyit. Aldınan biri çıkıp aytıptır, siler jüz ekensiñer, bul jalgız eken, emneye kaçıp kele atasıñar, toktop, biriigip töpöştöp koyosuñar dese, biz kaydan bilelik kimibizdi koalap kele atkanın dep koyat deyit. Азыркы биздеги акыл ошого жакындап баратат. Качан ынтымак болот? Ынтымак качан болот? Мен бир дегенди байкадым, ушул парламенттеги ал акыбал өкмөт менен парламенттин мамилеси элдин маанайына кадимкидей таасир этет деген. Элибизди кадимкидей кызылат кылып коёт деген. Качан ынтымак болот? Качан өзүңө каалаганды башка бирөөгө каалаганда, өзүңө каалабаганды башка бирөөгө каалабаганда. Бирөөнүн ызатын, аброюн тебелеп эч качан ызат аброюга жетпейсиң. Күч менен, бийлик менен, байлык менен, машина менен, алтын күмүш менен эч ким ызат аброй таба албайт. Бизге чейин канча бай өттү, канча бий өттү. Азыр топурагы торко болсун. Миң жылдык Римдин тарыхын 20 мүнөттө көрүп койдум. Ошол жерде Юлий Цезарь дагы бар, Марк Тулий дагы бар, Грах Биртугандары дагы бар, Клеопатра дагы бар, жана башкалары дагы бар. Өттү кетти. Биз тебелеп турган чөптөр бир кезде үстүбүздө өсүп турган болот. Топурактан жаралганбыз, топуракка кайра кетебиз. Бийлигибизге таянып текеберди кылбайлы. Бир адам ушундай байлыгына, бийлигине таянып текеберди кылганда бир данышман айткан экен. Ичиңди жарса эмне чыгат билесиңби деп. Бул бир. Улуу сөздү уят жок, кандай тамчыдан жаралдың эле өзүң жиркеңден. Ушуну эстеп кой деген.
Өлгөндөн кийин 3 күн көмүлбөй калсаң акыбалың кандай болот? Ошону эстеп кой деген. Кокус тишиң жуулбай 2 күн жүрсөң, жаныңа ким келип сүйлөшөт? Ошону эстеп кой деген. Топурактан жер алып, топуракка кетебиз. Ошон үчүн бул жерде канча депутат отурду? Канча министр келди? Канча өкмөт башчысы, канча президент чыкты? Биз сизден сенге бир да көтөлөк болчубуз. Ушунчалыкка түшүп кеттикпи? Эми мен башка бирөөгө айткан жокмун, өзүм айтып атам. Анткени өзүмдүн кулагым, өзүмдүн жүрөгүм өзүмө жакынырак. Чындап, ушунчалык абройлуу саясатчылар өткөн. Манас атанын тарыхын караңыз. Алманбет тил тийгизген, каныңа көңдүм эмне кылам деп чубак айткан. Ошол жеткен адам Манас атабыз кичипейилдик кылган, укмаксаң көрмөксөң болгон, мына ушул бийиктик. Исхак Разаков атабыз Кыргызстанды агрардык өлкөдөн, мал баккан, кой баккан өлкөдөн, анча жериштеткен өлкөдөн индустриалдык деңгээлге жеткизип койгон. Бирок ошол адам дагы бирөө күнүн көтөргөн эмес экен. Ошол адам дагы бирөө күнүн көтөргөн эмес экен. Султан Ибраимов жөндөгү угам. Акырын сүйлөп койчу дейт, жумшак сүйлөчү бирок ишкете берчү дейт. Ызатты бийлик бербейт, байлык бербейт. Ызатты жараткан берет. Ниетиңе жараша, пейилиңе жараша, адебиңе жараша, ынтымагыңа жараша. Мен өткөн ушул сөз сүйлөйүн дегем, көрдүңүздөр, 28-чи жолу жазылганмын. 26-чыга келгенде добуш берип токтотуп койдуңуздар. Айтып алсам болот эле. Бирок элдин арасына барганда, чынын айтам, булсам жолду да эч ким сураган жок, каналды да эч ким сураган жок, ынтымак болушубузду каалап атат. Бүт сүйлөгөн ошол. Мен ойлодум эле мурда Кытай шоу бизнестин жылдыздарын көп көрөт деп. Азыр эң көп көргөн биздин ушул жердеги талкуубуз экен. Бир эле Кыргызстан эмес, бүт дүйнө көрүп атат. Ошон үчүн урматтуу мекендештерим, замандаштарым, эч ким жүрөгүнө кабыл албасын, болгон ынтымак бололу деп атам. Ынтымак бар жерде ырыс бар деп ошол айтылат. Эгер ынтымак кетсе, башыңдан алтын так кетет деген ошол болот. Алтын тажы кетет деген алтындан алтын так кетет деген ошол болот. Кудайым колдосун, коргосун. Бир сөз бар дагы. Адамга таянба дейт, бир күнү өлүп калат дейт. Дарага таянба, бир күнү урап калат дейт. Дубалга таянба, бир күнү кулап калат дейт. Таянсаң иманыңа таян. Таянсаң жаратканга таян. Бирибизге таянып отуруп, бирибиздин көңүлүбүздү оорутуп албайлы. Өмүр кымбат, өмүрдөн да көңүл кымбат. Биз бул жерден саясий маданиятты көрсөтөлү. Чынын айтканда блогерлерибиз, элибиз, журтубуздагы ким катуу сүйлөсө, бирөөнүн ызатын, аброюн төбөлөсө, о жайлады, кыйратты деп отуруп, ошолордун көңүл көзүн карап отуруп ушул деңгээлге жетип калды окшойт. Ошон үчүн беркисинде да бар, керкисинде да бар, кетменин да бар деген сөз бекер эмес. Мен муну өзүм айтып атам дагы бир жолу, өзүңөргө албаңыздар. Ушул сөздөрдү айтканда балким ушул сыпаттар өзүмө келет деген ниет менен айтып атам. Эми акырын-акырын жыйынтыктайлы, урматтуу мекендештерим. Петр I'nin бир сөзү бар экен. Я вечный ученик и ищу вечного учителя деп. Мен чындыгында өмүр бою үйрөнөм. Ар бириңер мен үчүн устатсыңар. Ар бириңерден бирдеки үйрөнүп атам. Менде жок жакшы сыпаттар, сиздерде бар. Ошон үчүн Кудай сен жакшы, сен мен жакшы, сен жаман, мен Кудай сен саман дегенден Кудай сактасын. Ушу сен жакшы, мен жаман дей берели, сен Кудай мен саман дей берели, сен бийик мен пас, сен алтын мен таш дей бересиз келе Кудай бир сөзүп кете беребиз. Анткени чымчык канчалык бийик көтөрүлсө, адамдын көзүнө ошончолук кичинекей көрүнүп кете берет. Мен деген сайын элдин, журттун көз алдында кадырыбыз кадимкидей түшүп кетет деген. Жараткан бизди текке бериткен сактасын, арабызга ынтымак берсин, өзү колдосун, өзү коргосун, өзү жолдосун. Кыргызстаныбыздын келечеги кең болсун. Биз кандай болсок, Кыргызстан ошондой болот. Биздин ынтымагыбыз, биздин бирибизге болгон колдообуз, коргообуз, бирибизге болгон түшүнүүбүз, бирибизге болгон сый урматыбыз Кыргызстандын баркы, кадыры, аброю. Чоң рахмат.